Жыйнактап бир жөнөкөй алып келсек, чыгармачылык багыттын биздин замандын кишилери деген лопуйган китеп болуп калат же болбосо Туура. бир чоң энциклопедия болуп калат. Анакей. Тарыхый нерсе болуп. Мен жүргөн жерлерде мындай өзү келип айтып, бүтүн абак сураштырып, териштирип, акыры Модунияз, ол биз чатагыбыз жок, ошонун керектүү жерин гана биз жазып, элге таркатабыз. Кандай нерселерди жазган, кандай неме кылган, баардыгын ушу биз карама каршы сөздөрүнүн баарын алып таштайбыз дагы, печатка берип, жарыя кылабыз. Бул биринчи Кыргызстанда жазуучу Молдонияз экен турбайбы. Четтен башка. Эмне үчүн Хампе Хакимзада Ниязи деп жазылган? Кокондо печатканасы бар экен, ошондо иштеген Хамда баласы, Молдониyaздын баласы турбайбы. Хамда Хакимзада Ниязи деп койгон. Эстеликтерде ошентип жазылган, Шаймарданда турганда. Азыр ону пачаттап жатса керек. Азыр бузулуп кетиптир. Баягы немелер, күмбөзү. Күмбөзү я. Шамшы ата. Биз эгер туура көрсөңүз, мына коноктор менен Бишкектен бери келбедикпи? Былтыркы жылы дагы ушул сиздин өзүңүздү урматтап, сиздин жашыңызды урматтап, сиздердин ушул биздин кыргыз элиге деги эле дүйнөдөгү тынчтыкты алып келгендигиңиздерди урматтап, ошого урмат сый көрсөтүп, анан өзүбүздүн жердеш аталарыбыз деп куттуктап келгендек, билесиз. Баракелде. Ошого быйыл дагы бир ушуну салтка айландырып, куттуктап келдик. Рахмат. Ошого биз буну берейил дагы, бул билесиз, баягы буну алып, сиз чөнтөккө салгансыз. Кана ошол баягы чөнтөктү эме, көйнөк. Ошол чөнтөктү көйнөккө салыңыз дагы, бизди мына конокторго, баардыгыбызга бир дуба бериңиз. Биз дагы сиздин жашыңызды кеминде жашайлы. Кудай Таалам сизге дагы өмүр берсин. Кылымды ашыңыз. Ошо сиздерге окшогон эсиде калган, сиз айтып атпайсызбы, тарых, энциклопедия деп. Ушулар ушу уккан сайын жаңырат. А укпай калса, кимден жаңырат? Албетте. Ошого бир дубаңызды бериңиз, Шамшы ата. Шуну менен биз дагы жол жүрөйлү. О сиздердин араңыздардан Кочкорбай ата менен Шаны ата бар деп Уч Коргондон, билесизби? Ошону менен бу ак турпак Миң Чынардагы Кочкорбай ата кайтыш болуп кетиптир. Биз ошолорго да Куран окутуп кайттык. Азыр ошолорго дагы барабыз анан. Машина мененбисиңер? А, ошого. Кеч кирип калдыбы? Э, кеч кирди, эми башка чарабыз жок, кайтып биз Бишкекке кайтышыбыз керек. Я Алла, я. Ошого бир дуа бериңиз. Эми Шуну менен кайтайлы, ата. жүргөн жолуңар Омин. шыдыр болсун. Омин. Шыдыр болсун. Амин. Бек ата, жакшы жолуңар менен түп-түз бара турган жериңерге сак саламат жетип, ошол кишилердин дагы дуа беришин кабыл алып, жолдо кайтышыңарга сак саламатчылык тилейм. Омин. Жакшы сак саламатчылык менен эсен аман ордуңуздарга барып иштешке мен түбөлүккө таярмын. Омин. Омин. Аллаху акбар. Чай. Болуптур, ата, чай ичтик, болуптур. Аман туруңуз, тынч туруңуз. Шакира.